Коопсуз өлкө долбоорунун алкагында республиканын бир нече аймактарына автоураган аппараттык программалык комплекстер ишке киргизилди. Аппараттык программалык комплекстер төмөнкү укук бузууларды аныктайт. Коопсуздук курларын тагынбоо, карама-каршы тилкеге чыгуу, ылдамдыкты чегинен ашыруу, жол белгилеринин жана чийиндердин талаптарын аткарбоо, коопсуз шаардын камераларына түшүп төлөнбөгөн айып пулдары. Автоураган аппараттык программалык комплекстери Бишкек-Кордай жолунда, Бишкек-Нарын-Торугарт жолунда, Бишкек-Балыкчы-Чолпон-Ата Каракол жолунда ишке киргизилди. Биздин негизги максат жол кырсыктарынын алдын алуу. Урматтуу айдоочулар, жол белгилерине баш ийип, жол кыймылынын эрежелерин так сактаңыздар. Адам өмүрү баарынан кымбат. 22:40 киришкен. Ночко эртең менен бошотуп бериш керек эле. Канча жигит эле? 2 жигит. Үчөө мененби? Жок, башында 2 эле жигит келген, булар кийин келип турду артынан. Ошо таңга жолубуз үчүн гана сурандым. 3 жол тыкылып сурандым, катуу тасылаганда чыккыла десем, балдары кетип, булар кетти. Фамилиясы кимдики бар? Фамилиялары жок, телефон номери эле бар да. 20-мартта түн жарымда Лев Толстой көчөсүндө жайгашкан мейманканада 3 кыздын ортосунда чыр чыккан. Ал спирт ичимдигин ичип алып, жай тургундардын уйкусун бузган. Бул боюнча маалымат 102 ыкчам номуруна келип түшүп, атайын экипаж дароо аталган дарекке барган. Көрсө 3 кыз дагы бир жигиттин мойнун тытып салат. Бул жаран батирдин ээси экени аныкталган. Мас абалындагы кыздар тартип сакчыларында сөгүп, ээ бербей жатышты. Бул жолу коомдук тартипти бузган 3 жаранга тең тиешелүү протоколдор толтурулду. Эми алардын кыймыл-аракетине тийиштүү органдар тарабынан атайын укуктук баа берилмекчи. Дагы бир жол кырсыгы 2026 жылдын 20-мартында түнкү саат 2:04 чамасында Чүй проспекти жана Калык Акиев кесилишинде орун алган. Мына бул сиздер көрүп жаткан унаанын ээси кайрылам деп жаткан экинчи машинаны сүзүп алган. Бактыга жараша жаракат алгандар болгон эмес. Жол кырсыгынын себебин аныктоо үчүн автоунаалар айып короо жайына жеткирилди. Ал эми айдоочуга тиешелүү протокол толтурулуп, анын кыймыл-аракеттерине юридикалык баа берилди. Азбайды. Азыр буларды анан тергөөчү таппайт да. Азыр бир Чүй проспектинин Калык Акиева көчөсүнүн кесилишинде жол транспорт кырсыгы 12-19 чамаларында кайгыл кызматына түшкөн. Ошонун негизинде келдик. BID автоунаасы менен Hyundai Porter автоунаасы жол транспорт кырсыгына катталыптыр. Азыр жол чиймектери чийилип, жана эки автоунааны айып короого киргизебиз. Милициянын кайгылуу кызматкерлеринин токтотуу боюнча мыйзамдуу талабына баш ийбей качууга аракет кылган. Бирок көп өтпөй колго түшүрүлгөн. Текшерүү учурунда айдоочудан айдоочулук күбөлүк табылган эмес. Кийинчерээк анын мурда транспорт каражаттарын башкаруу укугунан ажыратылганы аныкталган. Паспорт түндүктөрүңүз жокпу байке? Жок. Телефонуңузду тартып көрбөйбү? Мен эмне кылам? Сиз өзүңүз ачып көрсөңүз. Түндүктөрүңүз көрсөтсөңүз, может түндүктөрүңүз бар. Түндүктөрү эчтеке жок. Сүрөттөрүңүзчү паспортуңузда? Сүрөттөрүңүзчү? Эчтеке жок. Меники эмес дейм, машина права эчтекем жок менин. Камерага эмне тартып атасың ана байке? Я. Где нашел? Где нашел? 28.08 август. Он наврал вам. Я. Алдық қойып өден. Мен айтып қойшам, просто қайсы жерден эле. Ау.
А вот представляете, стул, если бы он летел, он бы от вас на меня бы стул этот упал. Анкара көчөсүндө протокол түзүп турганбыз, анан бир машина башкача айдап келаткан себебинен тосок ушул жаран чыкты. МАЗ абалында экен, текшерген келгенбиз. Сокулук районунда дагы жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо жаатында кезектеги рейдтик иш-чаралар өттү. Анын алкагында 16 жашар бала атасынын унаасын айдап авто ээн баштык кылып жүргөн жеринен кармалды. Маалыматта анын ата-энеси чет өлкөдө жүргөн. Айдоочулук күбөлүк ала элек айдоочунун авто унаасы айып короого токтотулуп, тиешелүү протокол түзүлдү. Чүчүкө тастап кетиңер. Могу доорлорду карачы. Могу кенедей балдар менен болот. Мен иштейм. Кана документ? Күчтүү. Документтер качы? Сол эки качпайлы. Качпай бөлүнү. Чүр болду. Кана документ? Малар түсіп кеткен екен. Ой, молар мар түшкө таштады. Ким машинасы? Экен машинасы. Вот смотри, девочку чуть вот не сбили. Эй, могу карать? Кенедей. Я уже руки трясу. Права, паспорт. Смотри. Права веке жок. Паспорт автомека. Автомека паспорт. Паспорт, да. Паспорт. Телефон нема? Качада? Паспорт нема? Телефон нема? Девушка, что было? А, просто мы не знали ее. Ага. Она мне говорит, типа, я, короче, она бежала ко мне. Вижу, и он прям резко поворачивает, чуть прям машина не перевернулась, и прям на меня едет, я сразу убежала. Да? Успели. Я вообще испугалась яро. Чуть не сбил меня. Ладно. Emne edip жүрөсүң, Брочка, правың жоқ, эмне айтып атасың машинаны? Автомекага жугайын. Я. Автомекага барып жугайын деген машина. Ne ayda çıktın öyle? Үйдөн чыккан болчумун. Үйдөн? чыгып, автомойканын жанында эле жашаган болчумун. Автомойканын жанында жашап, машинаны жууп, анан кайта келип, үйүнө алып туруп коймокмун болчумун. Emneye kaçtın? Сер кол аткандан чыккан болчумун. Токтоюн дегем. Токтоюн десем, токтоюн деп эле четке алып аткан болчумун. Алып атсам, жолдон келатып, группалаштарымды жекирип койчу, баякта жашайын дегенден, бар жеткенсем айда деген болчу. Анан токтоюн десем айда дегенден айдаган болчумун. Kim verdi uruldu sana? Рулду эч ким берген жок. Emne? Үйдө турган болчу машина көп күндөн бери турган, 5-6 күндөн бери. 5-6 күндөн киртеп кеткенден биринчи үйгө тряпка алып арчыган болчумун, кетпей койгон. Анан суу менен барып 20 сом салып автомекага арчыйын деген. Kaç yaş okuyorsun? Kaç yaş kalsın? 9 класста. Айдар. Болды. Бүгүн 19 март 2026 жылы саат болжол менен 17-15 чамасында Сокулук районунун Шопок шаарында рейд учурунда алдында жаш өспүрүм автоунаа сервини айдап башкарып аткан. Ошону токтотуп, айып коюучу жайга токтотулду бүгүндө. Тийиштүү протокол жазып берип атабыз. Emkiren bunlar Rus'unda kılbaydı. Кылбайсызбы? Машина бирөө автоунааны бирөө ким берди? Автоунааны эч ким берген эмес. Эле ачкычын алып айдап кеттим. Машина Айдаган жокмун. Машинаны алып автомека үйүнүн жанында эле болчу. Барып автомека машина жууп коюн дегенсиңер э? Анда кылбаңыз. Бул деген айдоочулук көрүп окуп атасызбы? Тапшырып окуп, анан мыйзам чегинде жаңы түшүндүңүзбү? Азыр сизге тийиштүү протоколдор түзүп берет, ошону эртең азыр байкеңиз келип, ага да түшүндүрүп беребиз, эртең штрафтарды төлөп анан чыгарасыңар. Түшүндүңүзбү?